Ya. Assalamu alaikum. Манке журматтуу дистрибьюторы, предприниматели, новички. Киргендер, сразу микрофонуңуздарды өчүрүп алып кирсеңиздер жакшы болот. А если шторкаңарды ачып алсаңар, андан да жакшы болот. Салам алейкум. Рахат, бир гана рахат ачыптыр. Новый менеджер. Нурайым, очень приятно. Темиркан. Когда вот бетиңер ачык турса жакшы да, кегер сүйлөшө аласың. Анан мына азыр именно для бизнес возможность боюнча жаңылар көп кирди да. Ким жаңылар чакырган болсо, прям текшерип туруңуздар, келиңиздер, угуңуздар, чыкпаңыздар деп. Себеби бүгүн аябай сонун тема болот. Бүгүн мен өзүмдүн опытым менен бөлүшөмүн. Жаңы кирген адамдарга ассалам алейкум. Мен Боронов Алтынаймын. Бул компанияда жолдошум экөөбүз эмгектенип келе жатабыз. Быйыл 8 жылга кетип атат. 8 жылдын ичинде биз аябагандай сонун жашообузду жомоктогудай өзгөрттүк. Чындап айтканда жомоктогудай өзгөрттүк. Себеби мы даже не думали, что жизнь наша поменяется как в сказке дегендей да. Эмне себептен? Потому что биз дагы жаш кезибизде кетип Россияда мигрант болуп жүргөнбүз. 20 жыл мен жаштыгымды өткөзүп бергенде, вот азыр ким жаш болуп отурган болсо, сөзсүз түрдө өзүңөргө кулагыңарга кулак сырга дегендей аябай жакшы принимать эткиле да, жаштыгыңарды өткөзүп бербегиле. Если мен ошо 30 жашымда ушул бизнести предлагать эткенде возможно иштеп кетет элем, возможно биздин маалда жок эле да, андай нерсе жок эле, сетевой компания деген нерсе жок болчу да. Биздин маалыбызда только коммерция болгон. Баягы ала сумканы көтөрүп алып, коммерция кылып, ар бир орустар менен иштеп, продавец болуп жүргөнбүз да. Биздин убакытта мындай возможность жок болчу. Азыркы жаштарга аябай сонун возможность, бул возможность именно оомат десем болот да, себеби колуңарга келип түшкөн оомат болуп атат. И вот поэтому мен 30 жашымда энергиям бар маалында, сулуулугум бар маалында, күчүм бар маалында, знаниям бар маалында, аябай мынандай иштей турган маалында биз Аллахыма эми Аллахтын эмеси ала сумка көтөрүп мигрант болуп коммерция кылып калганбыз да. Вот ошондуктан бул бизнеске биз 51 жаш болгонумда келгем. 51 жашымда эмне үчүн келдим? Именно продукцияга келгем. Мен азыр мактанып кетейин. Продукцияны алып алып именно мен мына продукцияга келгем. Бүгүнкү күндө биз сыймыктансак болот да. Азыр золотой значок алды 700 сетевой компания арасында жылда СМИТ өтөт да, мына международный СМИТте жылда биздин продукциялар ар бири золотой значок алат. Былтыры омега-3 менен именно актив проби алган. Понимаете? Быйылкы жылда 10 продукция именно презентовано этип, значокторду алып, еще золото алып атат. Менин самый любимый согмушум. И вот ушул продукцияга келип калганбыз, мен жолдошум ээрчитип, анан ушу продукцияны ичкин деген. Себеби эмне үчүн келгем? Себеби мен 51 жашымда уже ооруп калганмын. Баягы жаш кезибиз кеткен да, ала сумка көтөрүп атып, белдерди оорутуп, грыжа позвоночника болгон, давление, то есть толгон токой, климаксное состояние, мигрень, баш ооруп. А самое главное, мен силерге айтайын секрет да, мен тырнактарым слояться этип кетет эле, жумшарып кеткен да, костьторум жумшарып кеткен да, вот сөөктөрүм жумшарып, чачтарым түшүп, тырнактарым баягы роза гүлдөй болуп ачылып калчу эле да мына тырнактарым. Анан мен өзүм типографияда иштечүмүн, Москвада. Типографияда иштегенде, ким иштеген болсо, мигрант болгондор азыр көп эле бар. Да, билесиңер, что там делает, да, конверт жасайт элек, коробкалар жасайт элек, аны скотчтойт элек да, скотч менен мешать этет деп тырнактарым үзүлө берет болчу. И вот мен скотчтоп алып, анан жасайт элем да, үйгө келгенде 3 күндө бир, 4 күндө бир баягы скотчту снимать этет элем да, себеби алсаң тырнагым кошо чыгат эле да, кара кызыл эт болуп канап туруп калчу эле да. Вот в таком состоянии мен ушул бизнеске келгем. Азыр эстесем, я просто жүрөгүм ооруп калат да. Мен келгенде Зарина айтканда, Алтынай эже, неден баштасам экен, сизге эмне берсем экен деп
калганда я не знаю, что ты дашь, но давай мне продукция бергин дагы, еще плюс өзүңдүн номериңден алып берип мен продукция ичем бизнес кылбайм деп кеткенмин да. То есть вот это вот ошону ичип атып, и первая моя любимая сары бутылкадан кийин эле ушул фридом ичип, я очень хорошо восстановилась, да. Азыр бирөө жазып атат, очень хорошо выглядите деп. Да, благодаря этой продукции. Вот ошондуктан анан биз 51 жашында айылга кетейли деп калдык. Айылга кетейли дегенде эмне жумуш кылабыз деген вопрос түштү. Баарыбыз азыр Россияда жүргөн мигранттар баары эле ошону ойлонот. Айылга барсак эмне жумуш кылабыз деп. Мен өзүм дипломум российский диплом менен Кыргызстанга келип банктарга киргенмин. Ишке аласыңарбы деп кирсем, мына Ошко Кыдырды, мен өзү Өзгөн районунан боломун, Өзгөнгө келип Кыдырдым айылга, үйгө жакыныраак деп. Эч ким албай койгон. Себеби өзүбүздүн кыргыз паспорт менен диплому барлардан жумушка ала албай атабыз, сени тем более албайбыз, сеники российский экен деп албай койгон. И вот ошондо рухум духум түшүп кайра Россияга кеткенбиз. Элестетип атасыңар, Россияда биз эмне кылып атабыз? Биз только ошондой жумушту кылганбыз да. И вот бул жака келер алдында уже ойлоно баштадык. Эмне жумуш кылсак экен? Келгенде бир магазин ачсакпы, бир нерсе ачсакпы деп элестетет болчук да. Но мен жолдошум кирпичный завод ачам деп, даже биз станок алганбыз да, станок сатып алганбыз. Станогубуздан 1,5 айда келген, көрбөгөн, тааныбаган эле бирөөгө топтогон акчабызды Самарага салып бергенбиз дагы. Келгиче экөөбүз эми тык болуп атабыз да, болгон акчабызды берип койдук, эми Кыргызстанга кетсек кайсы акча менен баштайбыз, эмне кылабыз деп. То есть вот это все это было у нас. И вот ушул бизнеске келгенде я благодарю своих спонсоров, бүгүнкү күндө эң күчтүү лидерлер, Кыргызстан №1, топовый №1 по не менеджерским, по групповому обороту лидерлер, Сафирова менеджерлер, Турганова Зарина, Кадыров Совет. Биз бул кишилерди 20 жыл мурун тааныйт элек. И вот ошондуктан мен жолдошум Медетбек совет менен связь кылып анан бул бизнеске келип калганбыз да. Келгениме азыркы күндө мен Аллахыма чексиз шүгүрлөрдү айтамын. Себеби именно ушул продукцияларды ичип атып, анан сетевая компания эмне экенин түшүнө баштадык да. Сетевая компания десе азыр көбү коркот да. Но извините меня, сетевой компания бүгүнкү күндө, азыркы күндө эң керектүү, эң актуальная тема бул сетевой болуш, сетевик болуш. Понимаете? Мен сетевикмин дегениңерде сүйүнгүлө. Потому что сетевик бар боло албайт. Түшүнүгү жок себеби. Сетевик десе булардын оюнда товарды сатыш керек, бирөөгө көтөрүп барыш керек, анан приставать, прилипать, үймө үй кыдырыш керек деген ойду айтышат да. Нет, азыркы заманда Роберт Кийосаки айткан. Когда биз Роберт Кийосакинин китебин окуганда, «Богатый папа, бедный папаны» мен биринчи колума алып окуганымда, мы там поняли, да, что 4 классика бөлүнөт экен дагы. Сектор А, сектор Б, сектор С деп айтылган да. Вот мы там прочитали, что именно сетевой компанияда иштеген адамдар будут пассивный доход алат деген окуганмын да. И вот пассивный доход деген мага жүрөгүмө жакын болду дагы. Потому что ойлоно берет элек да, баягы коммерция кылганда кыйналасың да, банкрот болосуң, кайра чыгасың. То есть ар кандай сөздү угасың да. Вот ошондо мен ойлонот элем, Медетбек мынтет эле. Айылга барып, бир үйүбүз бар эле, үйлөрдү оңдоп деп. Анан бир комнатага мен эме кылам деп койду эле. Май чыгара турган завод кылам деп чыгыккан. Май айланып, май түшө берсе, семчкалар салып коебуз, май түшүп турганда май менен сатабыз дагы, майдан акча табабыз. Ошол үйдө жата беребиз, май айландырып атып акча болот дейт эле да. Дегенде это тоже работа, ага дагы семчка эгишиң керек, чабышың керек, теришиң керек, чыгарышың керек, ону мынандай кылып тазалашың керек, анан ол бункерге салышың керек, бункерден тазалап май чыккыч. Это же работа, целая работа дейт элем да. Нет, я хочу, чтобы мен сүйлөп, жасанып алып эле, мен даже бир партнерым бар, Мубара деген. Мен ошого айтып берет элем да, жасанып алып, туфлини кийип, тык эс барып колума кичинекей сумочканы салып алып эле, губы помажу кыпкызыл боеп алып туруп, мен ошондой бизнес кылам дейт элем. Анда сетевой компания жок болчу, алтындарым. Я вот так мечтала. Рядом со мной Мубара деген бир подружкам бар эле, узбечка да. Вот она всегда мен карап эле, сен Алтынай жинде болуп калгансың, такого бизнеса нету дейт. Өзүбүз эт сатабыз.
базарда, рынокта мен ет сатам, чочконун этинен, малдын этинен живой парной мясо сатат элем да, эми турмуш это заставляет да. Вот ошондо эртең мен кирет элек да, түнү чыгып кетет элек, түнү чыгып кетет, мен ошентип кетет элем. Мубара, вот посмотришь, мен куда кааласа раскам бизнес-леди боломун. Но я не знала, какая работа, не знала. Просто я говорила, мен бизнес-леди болом, мен туфлини кийип алып, жасанып көрөсүң, мен кулама, колтума кичинекей сумочка, лакированный кара сумка дейт элем. Почему-то у меня тогда ошол менин жетет окшойт экен да. Лакированный кара сумканы колтума тыгып алып, ушул жерге келип мантип жасанып өтүп кетем. Силер мясо сатып тура бересиңер дейт элем да. То есть это была, оказывается, моей мечтой. И вот ошону мечтать эте бергендиктен бул бизнести берген да. Почему сетевой компания келгенден коркот адамдар? Коркпош керек, потому что именно сетевой компанияда жашооңор өзгөрүлөт. Азыр тем более, если вот сейчас вы за экраном сидите, да, экранда отуруп атасыңар, экранда, за экраном чыкканыңарда, за дверью чыгасыңар, там серая масса людей, которые не знают про сетевой, которые то, что вы сегодня здесь слышите, они не слышали. Если өзүңөр мнениеңарды чыгып айтканда, они вас убивают. И это плохо, потому что силер өзүңөр азына отурганды Аллахым выбрал вас. Силерди Аллахым тандады. Аллахым силерге хорош жашооңорду өзгөрткүлө, ушул бизнести кармагыла деп бергендиктен ушул за экраном сидите алтындарым. Все барыңар өзүңөр куттуктап койгула, поздравьте себя биринчи. Я благодарю себя за то, что я сегодня сижу за ушул зум обученияда и слышу такую информацию, которую люди порой жанындагы адамдар, даже үйдөгү адамдарыңар, балдарыңар, кыздарыңар, жолдошторуңар укпашы мүмкүн, но вы слышите. И вот надо чувством, с мотивацией благодарите себя. Мен утрам хорошую продукцияны, хорошие знания алып атамын деп. Потому что сетевой компания, да, это вот Роберт Киосаки айтканда, к 30-му году все люди будут чистить зубы и при этом зарабатывать деньги деген, да. Понимаете? Biz ошо малда, это было 2001-2002 год болгон. Елестеткилем, далеко же, 30 жылга далеко. Но я тогда читала ушу китепти окуп, 30 жыл эмеле келип калат. Еще 28 жыл бар дейт элем. Вот, пожалуйста, на нас уже келип калды. И оказывается, ортодон сетевой маркетинг деп чыга баштаган экен дагы. И я выбрала сетевую компанию. Понимаете? Сетевой компания — это пассивный доход, алтындарым. Поймите, жүрөңөрдү ачкыла. Почему? Потому что именно Forever Living Products — это в переводе навсегда деген бизнес. Это навсегда деген продукция, потому что вечно живущая продукция — это forever, зубной паста, все равно будете пользоваться. Компания уже работает 48 лет, 48 жыл болот майдын 13-ндө этого года, да, 48 лет. Кто-то вот азыр бирөөңөр бүгүн кирип аткандырсыңар, бүгүн бирөөңөр угуп аткандырсыңар, бирөөңөр 1 жыл мурун угуп койдуңар, бирөөңөр 5 жыл мурун угуп койгон. Биз вот мурун 7 жыл мурун угуп койгондуктан биз уккан күндөн баштап ушул бизнести жасай баштадык. Потому что настолько продукция жакшы. Колубузда эмне болуп атат? Биздин самый большой козырыбыз — это продукция, алтындарым. Продукция бар жерде силер. Бұл компания, знаете, вертикальная интеграция деп коет, да, вертикальная интеграция. То есть от А до Я бар өзүнүкү. Плантация өзүнүкү, сырье өзүнүкү, лаборатория өзүнүкү, заводы өзүнүкү, институт өзүнүкү, все свое. Лайнерлер өзүнүкү, тракторлар өзүнүкү. Все вот пространство менен алып келип бизге үйүбүзгө чейин доставка бесплатно келип аткандан кийин, о каком еще большом бизнесе каалайсыңар башка? Этот бизнес, то самый бизнес, который бизге кыргыздарга, вот мусульмандарга келген бизнес да булчу, потому что биз каяктан өзүбүз ойлоп ученые эмеспиз да, мы не ученые. Бизден кыргыздардан көп эле ученыйлар чыкпайт, потому что мы не знаем даже как развиваться, да. Бизге даяр нерсени берип атат, даяр, колубузга даяр нерсени берди. Мындай кыргызча айтканда чайнап озубузга салды, нам осталось просто глотать его.
ошондон глотать ете албай калып атпайбызбы, түшүнбөй калып атабыз. Почему? Потому что мы мынанын категориялары менен иштей албай атабыз. Мына бизнести кармап кала албай атабыз, түшүнө албай атабыз. Для того, чтобы этот бизнесте иштеш үчүн мы должны постоянно быть знания алышыбыз керек. Постоянно мы должны пользоваться продукцией. Допустим, бұл сетевой бизнес иштебегенде кезиңерде да башка жака иштесеңер эмне кыласыңар? Биринчиден, время вы потеряете. Во-вторых, много денег надо. Бизнес ачыш үчүн сейчас миллион это не деньги болбой калды. Башта бизде вот Россияда жүргөндө 3 миллионго квартира алсаң болот эле да, 3 миллионго. 3 миллион дегенде биздин чачыбыз тике турчу эле. 3 миллиона! Как это ты можешь это говорить? Почему? Потому что нам было далеко 3 миллиона. Азыр миллион это вот на бир аптада тапкандар болуп атат. Бир жумада миллион тапкандар болуп атат. Бир күндө миллион тапкандар болуп атат. Сейчас это мындай меме болбой атат. Это очень легко. Азыр много говорим. Но мы порой азыр бул бизнеске келгенде даже вот 10 миңге ишенбейбиз, 100 миңге ишенбейбиз, 200 миңге ишенбейбиз, да? Понимаете? Ошондой болуп атабы? Почему? Потому что именно сетевой компанияда иштеген адамдар бай жашай алат. Сетевой компанияны түшүнүп калган адамдар жашоосун өзгөртө алат. Сетевой компанияга мээси менен, душой и все баары менен кирип кеткен адамдардын наследство таштай аласыңар. Именно этот бизнес унаследованный. Именно этот бизнесте биз можем смело балдарга таштап, бүгүн көрдүңөр, Бишкекте ким болду? Бишкекте сен открытыйга бардыңарбы? Все ребята там унаследованные наследники бизнеса. Это вот силерге правданы көргөздү. Это ким Бишкекте болгондор, жаңы адамдар барган болсо, я вижу по видео видела, да, очень много новых людей было, да. Я радуюсь, что именно жаңы адамдар угуп аткандарын, көрүп аткандарын, потому что это живой пример, когда эти люди приехали, показывают, что мы можем унаследовать этот бизнес, мы можем оставить наследство своим детям. Они оставили барахло, да, вот биздин ата энебиз өткөндө эмнени таштады? Эч нерсе таштаган эмес бизге. Бизге эч нерсе таштаган эмес, же бир квартирадан таштаган эмес, же бир мал салып таштаган эмес, наоборот, малдардын артынан союп жок кыласындан, и некоторые вот сейчас азыр уже карызга батып союп аткандар толтурат. А этот бизнести сен Кудай сактасын өтүп кетсең дагы, Эрмек Бухаршин да кокустан өтүп кетти, но сегодня, как Данияр Бухаршин проводит такие встречи, аялы Нуржанат Окой, они взяли этот бизнес на руки вместе с мамой Майрой Жалеловной и показывают нам пример. Не это ли правда, да? Вот ушул правданы көргөндөн кийин мы не должны сидеть на месте, мы должны просто развиваться, встречаларга барыш керек. В этом бизнесе, чтобы остаться, нам надо на встречи ходить, нам надо развиваться, знания алышыбыз керек, встреча кылышыбыз керек, постоянно быть на связи со спонсором болуш керек. Вот для чего вы должны этот бизнес калышыңар керек. И этот бизнес что дает? Бизнес, барыңардын ишиңер болушу мүмкүн, я не знаю, но биринчиден этот бизнес дает вам как дополнительный доход кылып иштесеңер болот. Дополнительный доход. Это дополнительный доход дегенде, когда нам Зарина мен совет айтканда, вы можете иштеп, Медетбек жазылганда, иштеп дополнительный доход кыласыз дегенде, я когда попробовала эту продукцию, 5 күндө мен результат ала баштаганымда, я сказала Медетбекке, көз отуруктан Медетбек айтты, давай Россияда квартплата төлөйсүң да, свои квартира жок болгондуктан, проезд болот, жеп ичесиң, еще дети учатся, еще балдарга садикке беришиң керек и так далее, да. Он сказал, я буду полностью мен мойнума аламын, квартплатаңды, жеп ичкениңди, проездиңди, бүт баарын анын арасында кийинебиз, ичинебиз, да. Вот ошолордун полностью мен мойнума аламын. Я тебя отпускаю, бул бизнести основной кылып кылабыз дедик. И с 5-го дня мы сразу начали этот бизнес как основной доход кылып иштегенбиз. И я читала, да, мен эсептейт элем, бир күндө канча кетет, квартплатама канча сом кетет, проездиме канча кетет, жеп ичкениме канча кетет. И в итоге у меня 18 жылы составило 500 рублей кетет экен каждый день.
Каждый день. Мен өзіме задача қойдым. Значит, мен каждый день 500 рублей табышым керек екен, помимо вот өзімнің медетбектен сырткары өзімді хотя бы обеспечить еткенге деп, я продавала, продажа қылғанмын, потому что бұл продукцияны өзім читамын, результат алып атамын, и я смело с горящими глазами продавала. Почему? Потому что у меня на руках был самый хороший экопродукция. И вот ошо 500 табат элек, тагын чыгат элек. И мы вот это мы делали. Азыр адамдарға сетевой компанияға келгем десе продажа қыламын. Нет, здесь мы продавцов не готовим, мы лидеров готовим, мы бизнесменов готовим, мы бизнес-леди қылғанға готовим. Понимаете? Продавать етиш керек, но для каждый день иштеткенге акчаны. Но в основном мы готовим людей, бизнесменов, которые должны бизнес ачып өзүңөргө, үйүңөрдө отуруп эле собственный интернет-магазин ачып алып эле иштеп, даже балдарга көргөзсөңөр. Мен азыркы моментте айылда жашаймын, айылда, где все вот в одной форме баягыдай. Мен өзүм туулган жерим Бешкошкон элдик, там у меня 7 школ было, орыс мектеп бар, кыргыз мектеп бар, интернет бар. То есть вот это все было, да, я выросла там. Но Медетбекке бул жака турмушка чыкканда жалаң кыргыз айылдар бар го өзү, вот кыргыз айылдар, тууган урук, чаташып ташашып кеткен кыргыз айылдар. Ошондой жерде жашайм, но слава богу, что у меня на руках есть онлайн магазин болгондуктан, мен ушул бизнести үйдө отуруп алып эле сегодня я зарабатываю 3000-4000 долларов в месяц. Это хорошо? Почему? Потому что я уверена в своем бизнесе, я уверена в своей продукции, я уверена и знаю, куда иду, зачем иду и за кем иду. Понимаете? Вот ошондой уверенность болуш керек. Бизнеске келгенде сөзсүз түрдө вы должны поставить перед собой цель. Эмне үчүн бул бизнеске жазылдым? Что я могу получить от этого бизнеса? И что я хочу оставить своим детям деп вопрос сразу алган болсоңор, сразу ответ чыгат. И вы будете изучаться. Анан бул бизнесте еще финансовый состояниеңар өзгөрүлөт. Сөзсүз өзгөрүлөт. Ушул бизнесте гана доходуңар өсөт. Карьерный рост башка бизнесе я не знаю. Вот мугалим болушуп атат, у меня партнер из мугалимдер, да. Я скоро буду эмне жыл завуч болот экенмин. И что дает завучка 1000 сом разница болот экен же мугалимге. А потом идет мен директор болот экенмин. И директорге что дает? Много работы на шее, да? Ответственность, ал жака сүйлөйсүң, бул жака барасың, балдарга жоо бересиң, ар бир нерсе жообот. Это большая ответственность, и дома они не спят. Кыжаалат болуп, ана не кылып койду экен. Даже түнү мен соседим, директор школы да, она подписана подо мной, но она айтат да, түндөсү да я спокойно не могу спать дейт, потому что кайсы бала кай жерге чыгып бир нерсе кылып койсо, менты звонят, да, или что-нибудь звонят, нарушение кылып койду, без конца звонит, ана болуп калды, гүл урдап койду, гүлдү кесип койду, даракты кесип койду, все вот это волокита и не дает спокойно спать даже, да. Вот ошондой болбой, а сетевой компания бул бизнесте эмне? Ты создаешь, ты реализуешься сама, реализуешь своих партнеров. Сетевой компанияда без спонсорлар эмнени каалайт? Мы ищем и помогаем тем людям, которые хотят поменять свою жизнь, и мы хотим, чтобы они были лучше, чем мы. Понимаете? Я вот это мечтаю. Мен өзүмдөн лучший адам чыгарышым керек. Өзүмдөн кыйын адамды чыгарышым керек. Почему? Потому что это стабильность. Сен ошондой адамдарды развивать этип чыгарып койгон болсоң, сен, конечно, жашооң өзгөрүлөт. Сен бетиң кызарбайт, ты будешь говорить: смотри, как тебе хорошо, когда ты вместе с семьей путешествуешь, как тебе хорошо, когда ты вместе с семьей вместе отдыхаешь, киного барасың, времени много, да, балдарыңа время много уделять ете баштайсың, то есть будешь одеваться красиво. Мен партнерым Рахат бар, азыр новый менеджер, да, и она поехала в прошлый раз, биринчи жолу Турцияга чыгыптыр. Но она сама состоятельная, да, женщина, она может каждый день Турцияга чыкса дагы болот, башка жака барса дагы болот. Почему барбады? Потому что деньги есть, время нету. Деньги есть, времени не было. И когда я ее заставила, пошли, поехали, деп апардым,
Өзбекстандан бир Майя деген менен Рахат экөөнү апардым. Новички, совершенно новички, да. Майяга 65 лет, но она тоже никогда за эти годы не отдыхала, оказывается, нигде. И вот Рахат, мне было одно удовольствие. Ночью сплю с Майей, она до утра меня спрашивает, а я рассказываю, она пишет. Утром стою, Рахат менен барам мореге, и Рахаттын радоваться эткенин көрүп прям алтынай, Ами, я так отдыхаю. Мен ушундай ак нерсе кийген эмескен. Мени тартып коюңчу, ак кийдим деп, мынантип бар жердин гүлдөргө туят, турат, андайга турат, мени тартып коюңчу деп. Я не понимала, что она, почему акты кийип алып сүйүнүп атат десем, оказывается, она на работе своей всегда одевала темные вещи. Темные вещи киеткен да, потому что кир болгон билинбесин депчи. Чаң болот, башка болот. Атам ана, оказывается, одела прям классное аппак кийинип алып, мен соның болуп калдым десе. А потом я поняла, что она, оказывается, никогда не выезжала на такие отдыхка чыккан эмескен да, и она благодарит, я буду это бизнес делать деп, вот сөзүнө туруп. Сегодня она новый менеджер. Я рада за ней. Вместе с Нурбеком я очень рада. Я вижу, как они, как пчелки работают в магазине, да, сна нету, утуйку жок, башка жок. Балдарынадан кичине көңүл бурат экен, башка көңүл бура албайт. А сейчас мен спокойно болуп калдым, душам спокойно. Я говорю, менеджер жапсаңар, вы поставите продавцов, вы будете спокойно спать, вы будете спокойно путешествовать дедим эле. Сегодня они купили билет в Турцию, эртең жемекисинде биз менен кетип атат, эс алышат, там будет кайфовать. Побольше белых платьев алгын, побольше белых кийимдерди алгын, Рахат, ты там будешь кайфовать. И Нурбеке дагы ошондой алгын, потому что менин первое путешествием тоже началась. Я нигде не путешествовала. Эч жака чыккан эмесмин бул бизнеске келгиче. Я нигде не путешествовала. Элесе 51 жашыма чейин даже өзүбүздүн Кыргызстандагы ысык көлгө барган эмесмин, алтындарым. Барган эмес, потому что опять-таки акчабыз болгондо убактыбыз болгон эмес, убактыбыз болгондо акчабыз болбой калган, тойт ошентип кийинки жылы деп атып, артыбызды карасак уже жашыбыз өтүп кетиптир да, жашыбыз өтүп кетиптир. Представляете? И вот когда биз биринчи ушул компанияга келип квалификацияларды аткардык, январь 18-жылы жазылганбыз, и мы сразу за 4 месяца квалификация берген эле 4 адамды путешествияга аткарып койгонбуз дагы. Мен азыр мастер-класс өткөзүп атам Ошто, да, өзүмдүн башта биринчидеги сүрөтүмдү көргөзүп атам. Все смеются, там у меня черное платье, коричневый, Садовод деген базар бар Москвада, да, Садоводтан 200 сомго алганмын. И у меня постоянно вот Москвада, Россияда бизде эч ким тосулган эмес да. И плюс у меня Патинкин постоянно, почему туфлей много? У меня сейчас шкаф туфлей, да, разного цвета и дорогие все. Почему я туфлиге цель койгом? Потому что я туфли кие албайм, мындай жыртылып калгандан тапочкамдычы резинамен байлап алып кийип жүргөмүн. И вот тогда первая поездкамда у меня зеленые шлепки были. Зеленый, вот сүрөтүмдү кийин мастер-класста өткөзгөндө көрөсүңөр. И я вот постоянно, люди смеются, я говорю, это моя первая путешествие чыкканым ушундай болгон деп атам да, потому что я тоже не знала. Оказывается, надо белый, светлый кийимдерди алыш керек экен. Өмүрүмдө чыкпасам, каяктан билейин? Өмүрүмдө чыкпасам, понимаете? Это было. Вот ошолорду Медетбекке баягыдай шортик алганбыз илгери. Джинсы, шорты белый, серый цветтерде болчу эле го. Не деп коет, уже забыла, да. Вот ошондой джинсы менен футболка, зебрага окшогон футболкаларды кийип түшкөн экенбиз да. И если Зариналардын видениясы болбогондо, мы, наверное, да, Леон деп коет эле ооба. Наверное, они видели в нас, что у нас получится. Когда спонсор верит, кылып кете бериш керек да, өн чыкпай жасай бериш керек. Я тебе верю дейт го спонсор. Надо просто тупо делать. И Зарина мен советтин видениясы болгон экен. У вас получится, Алтынай эже, у вас все получится. Вы будете путешествовать десе, я не верила. Но мы с первых же дней начали путешествовать. Потом, конечно, преобразоваться эттик. Уже сегодня мы одеваемся, 200 сомдук нерсе кийбейбиз, да. Мы кушаем то, что жей турган
каалаган нерсебизди жей алабыз, таза кийимдерди кие алабыз, туфли не туфли, да, вот сегодня мы живем по-другому. Вот ушундай семинардан башталган да, вот ушундай обучениялардан угуп атып баштаган. Почему мен 51 жашында вот те, кто сидит менин возрастымда отургандар болсо, балдарыңардан акча сурабайсыңар алтындарым. Мне это было больно. Мен качан ооруп калганымда каждый день балдарым келет эле, апа кайрыңыз ооруп атат, башыңыз кармайын, бутуңуз кармайын деп келет эле дагы. И в один день мен эртеңен турганда мынтип турат элем да, турбады эле. Башым ооруп атат, ана жерим ооруп атат деп эсептейт элек да. Анан бир күн турсам эле медеттеп деп турсам эле стоп деген да. Дегенде жүрөгүм түшүп калды. Давай посчитаем то, что у тебя не болит деген да. То, что у тебя не болит, давай посчитаем десе, эч бир да тамга таппай койгонбуз да. Мне, оказывается, все болело. Представляете, ошондо менга бир неме сайып кетти, кирип кеткен. Блин, я говорю, нет, я должна, оказывается, в этом бизнесе работать. Потому что эртең күндө 3 балабыз бар, 2 кыз, 1 уулубуз бар. Кызымдан акча сурайынбы, баламдан акча сурайынбы, эртең келинден акча сурайынбы? Нет, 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 я пока здоровая, пока есть жашым бар, убактым бар, я буду работать деп баштап. Азыр я очень рада, что именно ушул бизнесте калып калганыма, потому что мы мышлениябызды өзгөрттүк, биздин целибизди өзгөрттүк. Сетевой компанияда ким кала алат, ким иштей алат? У кого есть мечта, у кого есть цель, или у кого вообще денег нету, то акчасы жок адамдардан ушул бизнести кылат. Загнанный в угол деп коет го, загнанный болгон адам бизнес кылып кетет. Анан кичине комфорту бар адам кривляться эте берет. Либо вот самые богатые адамдар иштей алат бул жерде. Почему богатые иштей алат? Потому что у них времени нету путешествовать эткенге, вот ушул жерде путешествие үчүн келишет. Акча үчүн келишпейт. Путешествие келишет, саякатка келишет. А загнанный угол, у кого нету денег, у кого нету кийимдери жок, акчасы жок, балдарына эч нерсе алып бере албайт, баласынын потребностун аткара албайт, келиндин потребностун аткара албайт, да, неберелерине эч нерсе алып бере албаган адам сөзсүз түрдө бул жерде иштешиңер керек. Себеби мен ошондой состоянияда ойлондум дагы. Блин, мына эме Кыргызстандын эмеси бар, Бактыкан эжечи, ошол 51 жашында келген экен да, мен ошонун аябай историясын уккум келгенде, кандай жаңы келгенде, кандай болуп бизнеске калып калган экен. Она за 53 года села за руль, балдарына берип атат экен деп, 2 кыз, 2 уул, 1 уул кызым бар деп сүйлөп калганда, я внимательно слушала. Ошол мен ичимдеги, жүрөгүмдөгү болду айтканда, мен мынанда карып калганда балдардан кантип акча сураймын, кантип кимиси берет деп караймын деген менин внутренний болумду айтканда, я твердое решение алдым: я буду этот бизнес делать, я буду делать деп. Ошондуктан кому-то азыр я помогать эткен болсом, я буду очень рада. Намысыңарды ойготкула, амбицияңарды чыгаргыла. Этот бизнес тот бизнес, который улучшит нашу жизнь. Это бизнес, который отношенияңар менен семьяда отношенияңдан аябай жакшы кылат, аябай укреплять этет. Понимаете? Потому что здесь отношения меняются. Здесь мы дарим любовь, здесь мы дарим светлость, мы здесь дарим счастье, мы здесь дарим хорошую продукцию, ички дүйнөңдү тазалайт. Мен жана сары бутылканы айтат элем да, серый массада жүрбөгүлө, когда вы будете пропивать эту желтую банку, у вас осветление в мозгу болот дейт элем да. Люди видят только серую массу, да, эшикке чыксаңар сеп-серый көрө бересиңер. А когда именно ичкениңерден кийин вы радугадай көрүп каласыңар, разноцветный цветы көрүп каласыңар, цветтерди көрөсүңөр. Это что? Это счастье, это богатство, это красота, это здоровье, это все, понимаете, разноцветный көргөндө, это все в нашей жизни получается. Если у нас получилось, почему у вас не получится? Вот так и напишите. Если у Алтынайда получилось, почему у меня не получится? Просто нас разделяет время. Уақыт разделяет нас. Понимаете? И вот поэтому сетевик болуштун үчүн алтындарым, ничего сложного нету. Здесь просто надо поменять мышление. Мышление өзгөрткөн болсок, сөзсүз өзгөрүлөт адам. Наполеон Хилл айткан го, если успех приходит к тем, кто мыслит в категории успеха. Наполеон Хилл всегда это говорил, да, китебинде жазылган. Подсознание может все деген
деп эле кайсылерде вот ошодо жазган да, вот поэтому всегда успехти жанына притяжение кылып жүрүшүбүз керек. И знаете, мен сетевиктердин 5 немесин таптым да, вот ойлонуп отурупчу, что нас оставит в этом бизнесе. Жазып алсаңар болот. 5 признаков сетевика. Первое, это мы должны работать как дятел, бар го баягы тук-тук тереке жармашып алып, дятелди билесиңерби? Тереке жармашып алып туруп тукулдай берет, тук-тук-тук, ура берет, а потом мына дырка появляется, да? Дырка появляется, и өзүнө үңкү эме жасайт го, үй жасайт да, дятел, да, вот, понимаете, тоңкулдак, да, вот, правильно, рахмат, Назира. Тоңкулдакты, вот тоңкулдак болушубуз керек, да. Почему? Потому что он постоянно стучит, урватып, тешет баягы дуплону, тешет дагы, и ошол жерге өзүнө уя салат, да, вот, понимаете? Тоңкулдактай болушубуз керек. Почему? Потому что бул мына уруп аткан эмне деп атат? Это постоянство. Постоянство. Постоянство – это каждый день ходить на обучение, каждый день изучать продукцию, каждый день связь со спонсором, каждый день что-то китеп окуш керек, бир адам менен таанышыш керек, бир адамга продукцияны айтыш керек, маркетингде айтыш керек. Это каждый день мы должны вот это делать, постоянство. И ошондой ийгилик сөзсүз түрдө келет. Понимаете? В этом бизнесе самый первый признак – это постоянство. Постоянство болуш керек. Понимаете? Вот мен просто сравнивать это том, чтобы вы понимали, да, к чему вы должны делать. Экинчи, мы должны быть как собака. Собака кандай болот? Собака – это друг, да? Аябай жакшы друг. Это вот иттин жүнүдөй болуп жармашып калпсың деп коет го кыргыздарда. Иттин жүнүдөй болуп жармашып, спонсоруң менен, өзүң партнерлоруң менен иттин жүнүдөй жармашыбыз керек. Отношения, понимаете? Это отношение к бизнесу, отношение к своим спонсорам, отношение к своим партнерам. То есть ушундай болуш керек, да? Вот как собакадай болуп, преданный болушубуз керек. Мындай айтканда, преданный болушубуз керек. Бизнесу преданный болушубуз керек. Ошондой ийгилик келет, алтындарым. Сөзсүз түрдө ийгилик келет. Если ты будешь преданным, любить эту продукцию. Кече Айгүлдү мен менеджерим выступать этти го, история успехасын айтты, да. Она больше остановилась на продукцию. Почему? Она просто любит продукцию. Прям от души. Я люблю это Forever, я люблю эту продукцию. Почему? Потому что она очень бутуну больницада уже все, операция кыласыңар, ана кыласыңар деп чыгарып салганда, она ко мне пришла и спрашивает, да, кандай эмне ичейин, Алтынай эже мага ушундай деген, сен операцияга шашылба дедим. Она еще коротко там рассказала, просто я сказала, операцияга шашылбагын, просто пей на суставной набор дедим. Вот это тут мой любимый сокту, ага предлагать еткенмин. Ушуну ичкендиктен она стала ходить, поменялась у нее мышление өзгөрдү, походка өзгөрдү, бутум оорубай калды деп келет, колум оорубай калды деп келет. То есть она вот поэтому любит очень продукцию, она вот именно как вот отношение к продукции очень колоссальное. Вот поэтому атасына, апасына берди, бир туугандарын баарын чакырды, Нурбек, Айбек, баары бир туугандар в одном бизнесе благодаря продукции. Она только рассказывала продукцию. Понимаете? Вот это отношение к продукции. Это. Ошондой болуш керек, отношение обязательно к бизнесу, к спонсору, партнерам, продукции, маркетинг-планга, китеп окуп атасыңар, семинарларга. Вот это все мы должны отношения выстраивать. Үчүнчүсү, это как рыба деп коет. Рыба. Рыба не кылат? По течению рыба ошоп сүзбөгүлө. Против течения сүзүш керек. Рыба когда живет, когда против течения жүргөндө жашайт. Туурабы? Эмне үчүн против жүрөт рыба? Потому что больше воздуха, көбүрөөк знания аласыңар, көбүрөөк энергия аласыңар. Против течения жүрүш керек. В этом бизнесе тоже надо. Астыңардагы окружениеңарды укпагыла. Азыр менен угуп аткан нерсени азыр үйүңөргө барасыңар, же бир жерде отурасыңарбы, же айткан болсоңор, койчу баягы эле сетевой сумканы көтөрүп алып сатасың да, анан да кыласың да дегенде, силердин өзүңөрдүн максатыңарды, өзүңөрдүн целиңерди бербегиле. Вы будьте привержены к своей мечте. Будьте привержены, понимаете? Против течения жүргөнгө, алардан отказга бронежилет кийип алгыла.
кийип алгадан силерге өтпөй турган кыла, мына өтпөй турган, жаман сөз өтпөй турган. Мен бир секретти айтып коеюнбу? Если ошондой жаман сөз айтып атканда силерге да жаман отношение кылып атканда, же болбосо келип силерге постоянно жаман нерселерди айта бергендерге дульком сидите вот так мындай кылып алгыла колуңарды. Она не пройдет ни вас, эч жериңерге өтпөйт. Эч жериңерге өтпөйт, ана кете берет, сырттан кетип калат дагы силерге өтпөйт. Зачем вам принимать негатив, да? Когда вы сами еле-еле биз өзүбүз зорго бул бизнесте калып, отношенияңызды өзгөртүп, мышлениябызды өзгөртүп, зорго иштеп атканыбызда, зачем нам слушать еще вот таких людей, которые сасыган сөздөрүн угуп не кылабыз, туурабы? Вот поэтому мына 3 пальчиңерди көргөзүп койгула, кармалып отура бересиңер, и все, это пройдет, силер келбейт. Ошондо вы будете привержены к этому бизнесу. Вы будете как рыба против течения плыть. Против течения плывать эткиле. Хорошо? Четвертое, это как лев дейт. Левтер кандай күчтүү, да? Вот күчтүү болушат. Прям күчтүү болушат. Они сильные. Алар мындай өлгөн, сасып кеткен эттерди жебейт, да? Они живой, тазаларды жейт. Вот поэтому они голодный болгондо, вот адам болуп не болот, хап этип жеп коет да. Вот ошондо биз голодный на успех болушубуз керек. Мы как лев болуш керек, сильный, күчтүү болуш керек. То есть күчтүү дегенде дагы мы не должны сдаваться. Бул бизнесте, сетевой бизнесте сразу эле миллион келбейт. Сразу эле силерге миллионду я не обещаю. Миллион алыш үчүн надо работать. А работать үчүн биз күчтүү болушубуз керек. Ар бир отказга принимать этишибиз керек. Ар бир отказды жакшына сөз жооп беришибиз керек. То есть мы это все, мы должны быть сильными. Сильный болгон адам жашоосун өзгөртө алат. Күчтүү болгон адам гана акча байлыкка жете алат. Күчтүү болгон адам мышлениясын өзгөртө алат. Күчтүү болгон адам результатка жете алат. Күчтүү болгон адамдын цели укрепленный болот, подтвержденный болот. Күчтүү болгон адамдын. Ошон үчүн биз как левдей күчтүү болушубуз керек в этом бизнесе. Ошондо эртең күндө сага бүгүн сүйлөй берет, но эртең күндө сен будешь, сен жакшына болуп келгениңде адамдар айтат: мен сага ишенгенмин, ты могла, сен кыла алат элең дейт. А на самом деле колуңдан келбейт, отура бер, зачем киресиң, зачем акча кетирип барасың. Мен партнерлорум көп, когда говорили, бар семинарга чыкканда, апам урушту, атам урушту, неге ошончо акча кетирип кетип атасың, барып атасың, ради своих детей я келдим дегендер болгондо, но где азыр сонун эле результаттарга жетишип атат, и все биз сага ишенгенбиз дейт. Даже мага деле айтат эле, апам мага бир гана апам ишенген, и бир чоң акам ишенген. Калгандары зачем, дагы деле жүрөсүн, сетевойдо жүрөсүн, ийгиликке жетпейсиң, лучше айылга келе жашагын, семечко сатсаң дагы тиричилигин кыласың, үйлөр салышып атат, ушул жерде жашагандар деле болгон деп айткан. Но я поверила своим спонсорам, потому что я видела их результат. А бизде азыр силерде өтө көп результаттар бар. На спонсорской линияда, бүт спонсорский линияда результаттар бар. Саякатка чыгышып атат, үйлөрдү алышып атат, машиналарды алышып атат, бирөөлөргө жардам беришип атат, жакшына кийинишип атат, жакшы сүйлөшүп атат, өздөрү лицолору өзгөрүлүп атат, бүт бар жактан өзгөрүүлөр болуп атканда, вот это вот нам должно быть примером. Сетевойдун ушунусу жакшы. Сетевой, мен сетевикмин деп мактана аламын да. Мен мактана аламын, потому что ничего меняется. Азыркы заманда сетевик болуш кыйын. Силер уялбагыла, везде кричите: мен сетевикмин, сен сетевиксиңби дегенде, рухуңар духуңар түшүнбөй дебестен, да, я сетевик, а ты кто такая дегиле. Ты, сен кимсиң? Сен сетевиктин сысын түшүнбөйт экенсиң депчи. Вот сетевиктер мало кто будет сетевиками. Многие люди не могут стать сетевиком. Почему? Потому что мышлениясын өзгөртө албайт алар. Алар лев болуша албайт, ударды алыша албайт. Понимаете? А здесь вы должны быть, мен сетевикмин деш үчүн, вы должны быть львом. Львица болгула. Львица билесиңерби? Даже вот львица үйүндө балдарынадан тийгизбейт, баарын мындай коргоп турат да. Понимаете?
Вот ошондой болосуңар, силер лицосун командаңарды кармайсыңар, команданы укреплять этесиңер, командага дух бересиңер, рух бересиңер, команданы жетелей аласыңар, командага знания бере аласыңар, команданы жетелей аласыңар. Кто будет львица болсо, лев болуш керек бул бизнесте. Все наперекосяк кетишибиз керек. Вот ошондо жашообуз өзгөрүлөт. Үйдө балдарыңардын астыңарда бетиңер маанай, мен өкүнүнө айтчу, бетиңер маанай кызарып, сүйүү пайда болот. Балдардын сүйүүсүн алыш үчүн любовь это одно, деп мен постоянно айтам да, но гордость это совсем другое. Я горжусь тобой, мама, я горжусь тобой, папа деген это совсем другое чувство болот, понимаете? Мен ошону сөз укканда, мен башта балдарымды таштап коюп, атенем кайнатам менен кайненем колдо калып кеткен, эки балам болгон, өзү 3 балабыз болсо, экөөнү кайната кайненеме таштаганбыз, бирөөсүн мен эжеме таштаганбыз, үчөөнү бөлүп салганбыз дагы. Мен жүрөгүм аябай ооруп эле, блин, кийин чоңойгондо бири-бирине мээрим бербей калышат дейм деп, прям я плакала, ночью ыйлайт элем, почему ушундай жашоо болуп атат, почему Кыргызстанда жумуш жок, почему мен балдарым астында эмесмин деп көп ыйлайт элем да. Вот ошондо и вот ошондуктан мына бизнесте укреплять этесиң, и балдардын сүйүүсүн берген эмес, балдар бизге сүйүү берген эмес, они повзрослевший болгондо келген, сформированный характер менен келишкен да. И вот сейчас, когда мы вместе живем, азыр Новый год подряд на Кыргызстан келип 3 жылдан бери, 4 жылдан бери бирге өткөзүп калдык. Бир гана кызым Москвада да, мурда жылы келип вместе были, да, всей семьей вместе, неберелер менен бирге болуп көлгө барып эс алганыбызда я так плакала, я мечтала об этом, потому что в разделении жашаганбыз, мы любовь не дарили, и олордун любовьун алыш үчүн мен баары всевозможное делали элемиз Медетбеким. Вот ояка десе ал жака барабыз, балдарга десе, кыздар балдарыбызга бербей калган нерсени неберелерге алып берип, все знают, вокруг меня Айнаш билет, допустим, да, со мной кто рядом ходит, Турцияга барсам, небереме деп аламын, өзүм албайм, небереме деп аламын, айтса оозунан чыккан нерселерди машина десе машина алып берем, да. То есть вот это все я делала ради того, чтобы они полюбили нас обратно, понимаете? И вот когда сейчас эртеңнен турганда балам, мам, я тобой горжусь, ты умница у меня, ты молодец, я рад, что именно сенин балаң болуп калганыма деген, меня вдохновляет, еще мотивирует, я еще лучше кылгым келип калат да. Вот поэтому ушул бизнесте ушундай сөздөрдү балдарыңардан ала аласыңар, если вы будете львицами, лев болсуңар. И пятое, это как змея дейт да. Змея эмне кылат? Змея, у нее есть руки, ноги нету, но эч нерсеге карабай ползет он, да. Тикенек болобу, суу болобу, чалча болобу, улай болобу, горы да, таштак болобу, везде он ползет, да, эч нерседен карабай ползет. Почему он не ноет? Бул бизнеске келгенде не надо ныть, да. Бул жашоо өзүңөрдүкү. Бул бизнеске келгенде мы как маленькие детки болуп алабыз. Нет, алтындарым, взрослый болуп эле, осознанно келгиле да бул бизнесте. Осознанно кылсаңар, вот жашоо точно өзгөрүлөт. Не надо ныть, не надо спонсорга келип алып эле, меники ана болбой атат, ана мындай кыла албай атам, мен адам айта албай атам, мен продукция айта албай атам. Айта албайсың, если у тебя нету мечты. Айта албайсың, у тебя если нету цели. Айта албайсың, потому что ты не хочешь поменяться, ты не хочешь дарить детям прекрасную, красивую жизнь. Я баарыңарды какпа кылгым келбейт, но возможно кто-то миллионер болуп келгендер бул бизнесте. Если совет айтат го, если у тебя под подушкой 1 000 000 сом бар болсо, бизнес не делай дейт. А если нет, у меня не было, мен келгенмин, я слушала. Совет, мен деле чоң советтерден 10 жашоомун, но когда он обучение берип атканда, сен подушкаң тагында миллион дебей эле коеюнчу, 500 сомуң барбы лишний дегенде мен мынтип ойлонот элем да, если сен башың жок болуп ошо 500 сом таба албай атасыңбы, менин башым менен иштеген, мен сага 500 сом таптыртып берем десе, мен биринчи укканда я обиделась, кетип калганмын. Келбеймин, иштебеймин, советтин ошол сөзүн уганбы, он такие слова говорит, оказывается, унижать этет экен деп кетип калганымдан үйгө барып ойлондум, 1 күн ойлондум, 2 күн ойлондум, 3 күн ойлондум, 4-чү күнү анан созрение келди. Анан ойлонсом, он правду говорит дедим. Почему? Потому что действительно, если ушул жашка чейин жетип, аркаңда кала албай, Кыргызстанга кете албай атасыңбы, бир бизнес ачып бара албай атасыңбы, значит, тебе придется слушать, потому что мен келгенимде алар Москвадан квартира алышкан,
И я была свидетелем. Атайын мен ешті барған. Я видела, как они считали деньги за наличку. Өзім однокомнатный студиясын алып отқанда я была свидетелем. Совет өте қиын кіші да өзі. Зарина жашына қарабай очень мудрая женщина, да, очень мудрая женщина, не по годам она. Вот ушел алтын жейін алолайын деп алып алған. И я была свидетелем. И после этого, когда вот ақша төлеп отқаннан кейін, я стала просто душой и телом, со всеми клетками, ишендим дагын, и стала в этом бизнесе делать. Почему? Потому что спонсорларын жашап кылып аткан нерсесин көрдүм дагын, и я стала делать, не стала не ныть. Вот с первых дней совет менен Заринага, вот ей богу, вот никогда мы не ноем, никогда өзүнүн проблеманы айтпайбыз, никогда вот 4 кыла албай калдым дебейбиз, никогда мы не ноем, и это вот поэтому нам приятно с ними сидеть, поговорить, путешествовать, чыгыш, да, то есть нам с ними приятно. Мы когда собираемся, да, только квартираны кайерин алсак, кайсы жерден жакшына кийим кийсек, кайсы ресторанга барсак, кайер бар отдыхать этсек, азыр тема ошондой болуп калган да, и нам приятно со своими спонсорами сидеть. Далеко болуп атабыз, но когда мы приезжаем, прям хочется постоянно жанында жүргөндү каалайбыз. Вот поэтому в бизнесте надо быть вместе со спонсором. Есть результат, астыда болуп атат да. Вот поэтому дайыма ушундай ийгиликте болуш үчүн обучайтесь, семинарларга чыгыш керек. Мыслиңер каерде болсо, жашооңор ошондой болуп атат азыр. Ваши мысли приобретают форму дейт го. То есть эмне мысль кылып атасыңар, ошондой жашоо болуп атат. Если ошол азыркы жашооң жакпай атабы, мага окшоп жакпай атабы, чыгыш керек. Азыр Медетбек өзүм жашообуз Аллахыма чексиз шүгүр, но мы хотим уехать в Бишкек. Бишкектен квартираларыбызды везде я пишу. Мы уже купили НН групптан ошо советтердин жанында барып өткөндө барып сүйлөшө албай келгенбиз. Сейчас у нас есть мечта барып сүйлөшүп квартира ошол жактан алайын деп атабыз, потому что азыр поездка чыгайлы десек эле Бишкекке барыш үчүн отельге жатышың керек, жөнсүз квартира издешиң керек, же болбосо башка кылыш керек. Благо Аллахыма чексиз шүгүр, у нас есть крутые партнеры, да, которые всегда приглашают нас домой, и мы у них останавливаемся. Я благодарю их. Эч жака барбагыла үйгө келгиле деп постоянно чакырган үчүн. И вот они быстрый менеджер болду, наверное, со мной спонсорын переспите дейт го, ошондой болуп. Они спят со мной. Вот поэтому, наверное, быстрый менеджер болуштат да. Вот поэтому будьте со Алтын эже, мен бир нерсе айтайынчы. Ошо сиздер кеткенден кийин кантип менеджерди жабабыз деп коркуп, ошентен сиздердин пастелиңиздер калды эле го. Ошо шешектерди албай, жуубай, Нурбек, давай соринтердине жатабыз, биз ошондо менеджер жабабыз деп, менеджер жапкыча жуубай ошого жатып, анан менеджер жапкандан кийин алдык да, ошону ырым кылып алдым. Азыр эми дагы салып кой, жаңы алып туруп соринг болосуң эми. Молодец. Это нормально. Мен ана бир Эльмира Жамболотова Эльмира бар. Бишкекке Москвадан келгенибизде өзгөндө офис ачкан элек да. Тамакка киргенде эле калтырып коюң дейт, жебең деп калтырып коюң дейт эле да. Чай ичемби, тамак жеймби, тагына калтырып коет элем да. Мен менеджер болойм деп кешик жеп атып элем, менеджер болду. Очень легко и просто болду. Это надо верить, да? Верить надо, понимаете? Вот поэтому Каталин Гитафал, это наш бриллиант, айтат го, наше прошлое не имеет значения дейт нашему будущему дейт да. Жазып алсаңар болот. Наше прошлое не имеет значения нашему будущему. То есть прошлый действуешь, нам надо быть впереди, астызга цельди коюшубуз керек да, это бизнесте надо делать да. И бир притча менен бүтүрөйүн. Притча с яблоками деген билесиң, уккансыңарбы, уккан эмессиңерби? Я сейчас хочу вам это рассказать. Бир киши келет да, бир үйдү сатып алат да, үйдү сатып алса, целый сад бар экен да, алма, сливы, вишня бар экен, сонун жер сатып алат. И рядом, оказывается, кичинекей үй бар экен, там тоже люди жили, да, соседи ушундай экен да. Они, естественно, бедно жили, наверное. И вот ошол күнүгө завидовать этеткендан, богатый алмасы барларга завидовать этеткендан, күнүгө бир нерсе кылып ушуга уруш чыгарайын деп
недолюбливать этип богатыйды баары эле жаман көрөбүз, кантип богатый болуп атат экен дейбизби, кандай богатый болуп атат, эмне мен мынтип карап кетип ойлонот элем да, ушулар кантип богатый болуп кетти экен, баягы оюм бир нерсе сатат экен дейт элек да, мыслибизди башта ушундай дейт элек го, бир нерсе сатат экен деп. Вот ошондой болуп алам. Ал сачетям ушундай кылып бир помой челекке, капкара помойду күндүк алып келип эшигинин астына баратасына коюп коер экен да. Баягы богатый человек чыгат экен да, аны алы карап коер экен да, төп пусток болсо дагы экинчи күнү дагы алып чыгат экен, үчүнчү күнү дагы алып чыгып помойду коюп коер экен да. Анан үчүнчү күнү чыгат экен да, баягы богатый киши чыгат экен да, помойду челекти алат, үйгө помойду төгөт дагы таптаза кылып жуат экен. Баягы слой кара помой челекти элестетип атасыңарбы? Ошону таптаза кылып жылтыратып жууп, ичине сонун алмаларды салып, красивый алмалар, курту жок, таптаза кылып жууп тарап салып, баягы челек менен баягы соседине барып эшигин такылдатат экен да. Эшигин такылдаса баягы ичинде отурат дагы. Вот, я достал уже, мына ушуну жадаттым. Оказывается, мени эми азыр урушканы келди деп чыгат экен да. Мени азыр урушат, мени экөөбүз урушабыз деп чыкса эле, сонун аптыкка челек этип алмасы менен берип атса, что ты принес десе, анан эме деп коет, чем мы богаты, тем и делимся дейт да. Понимаете? Чем мы богаты, тем и делимся дейт. То есть жанагы кишинин мышлениясы низкий болуп помой берип атса, бул сонун алма берип атпайбы? Чем мы богаты, тем и делимся деген ушу да. Мы богаты информацией, мы богаты бүт результаттар менен, мы богаты возможность менен, мы богаты со всеми, бүт бар жок менен мы богаты, и мы этим бизнесом должны делиться. Не помоем, а и информацией мы должны делиться. Сонун бизнестебиз, сонун ийгиликтебиз, сонун жактабыз, сонун спонсорская линиябыз бар, сонун жашоодобуз. Если жашооңорду поменять этемин деген болсоңор, не сидите. Надо делать сегодня, сейчас и сразу. Не надо откладывать назад. Не надо откладывать назад. Мына адамда эки внутренний дух бар да, эки сила бар. Адамдын ичинде эки сила бар да. Ошону чыгарышыбыз керек. Биринчи силасы эмне деген? Сдерживающий сила дейт. Ичиңде кармап тура берет. То есть кармаган эмне? Айта албайм, уялам, это страх, бирөөгө бара албайм, команда түзө албайм. Ошондой партнерлер барбы? Команда менеджерге жетейин деген аркага кетип калат го. Не болдуң? Кылбай коюң десе, мен команданы кантип кармап калам, команданы кантип жетелейм дегендер бар да. Это страх, понимаете? Команданы жетелеп кете албаймын. Нерешительный адамдар, чечим чыгара албаган адамдар, сдерживающий сила ушуларда да, чечим чыгара албайт, доверять эте албайт, спонсорго доверять эте албайт, партнерго доверять эте албайт, продукцияга доверять эте албайт, маркетингге доверять эте албайт. Ошондой адамдар, они недоверие болгондор дагы ана сдерживающий силага кирип кетет да. Ошондой болбош керек. Это и постоянно откладывать эткен адамдар, вот откладывание приведет к бедности дейт го. Откладывать еттиңер сөзсүз түрдө бедный болот да адамчы. Не надо откладывать. Сегодня услышала, сегодня азыр уккан нерсени азыр жазгын. Азыр сүйлөң айтайын деп атканды мен түндөсү болсо да мыслим келип калса чыгып жазам да, башымда тетрадь ручка турат. Түндөсү бир мысль келип калат, я туруп жазам, потому что эртең күнү оны таппай каласың да. Вот поэтому сдерживающая силаны перебороть можно. Экинчи сила это движущая сила дейт да. Движущая сила это заставляет человека постоянно двигаться, постоянно бир нерсени издешиңер керек, максатыңарды табышыңар керек. Максат гана двигает наш в этом бизнесе. Максаты жок адам не двигает. Вот поэтому максатыңарды ойготкула. Хотите путешествовать, хотите деньги больше зарабатывать, хотите квартиру, хотите машину новую купить. Допустим, вот элементарно 15-20 миңдик көйнөктү бир бутикке кирип эле, жөн эле айымдар, жөн эле кирип эле, мынандай кийип алып кете аласыңарбы? У меня такого не было. Мен бутикке киришиштен алдында коркот элем. Бутиктен өтүп кетип атканда коркот элек да, мынтип карап өтөт элек. И кирсек азыр сурап калсачы акчам жок да, примерять эткенге коркот элек. Айман келип анан үйрөткөн, девочки, не бойтесь, кийгиле, пусть ругает, потом деньги придут, алам да анан аз кийип көрбөсөм кантип алам, анан кантип акча топтойм дегиле деп киргиле деп үйрөткөн да. То есть вот это вот мечта, сонун мечта. Мен кеченде балама былтыр мурда жылы той кылганымда
я өзүмө бир картинка рисовать этип алып, көйнөк рисовать этип эч таппай койдум. Бир ай издедим. Бир ай издеп таппайм. Анан Эльмира Жамбилова, старший менеджер, со мной рядом живет, да. Мен постоянно ошко бирге барабыз. Анан эртең тойдо атат. Эртең тойдо мен ошто жүрөм, обучение өткөзүп келе айтам. Анан Эльмира айтам, басына бутикке кирип көрөлүчү, может быть, ушул жерде бардыр. Көрөйүн, болбосо анан мына запасной бир көйнөгүм бар, ошону кийемде деп кирсем эле баягы мен нарисованный, мен мээмде нарисованный көйнөгүм турат го. Блин, мени эле жалдырап турат. Кирип эле эч жака бурулбай кийгиздедим. Кийгизди баягы продавец. Кийсем эле сонун кичине узун экен, боюм кичинекей болгон үчүн ничего кыттырып алам дедим. Канча сом десем 21.000 деп эле шак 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 эсептеп таштап, Эльмира мотивация алды ошол жерде. Алтынай, оказывается, надо быть сорингом. Сөзсүз соринг болуш керек экен. Смело мынтип таштап кийип чыгарып кеткесин деп айтканда, а было время 200 сомдук носки ботинки алып алган эмесмин. Представляете? Вот максат куда. Ошондой максат койгула. Я красивое платье без мына кошелегімден алып кийгизем деп. Мен бриллианттардын кошелегинде канча жүрүп атат? Бизде жүрсө бир 50.000 ам жүрө албайт го. 20.000, 50.000, 30.000. Медетбектин мечтасы сенин кошелегиңде постоянно на карманные расходы 300.000 болмой сайын мен иштен кетпейм дейт да. Я 300 тысяч сделаю свободных денег, чтобы у тебя только на карманный расход болуш керек деп постоянно мечтасына жатат, постоянно айтат. Ошону кылабыз, анан кийин бул бизнесте анан можем отдыхать, кайфовать, ошо постоянно ар айда ошол акчам түгөнбөш керек дейт да. Вот это мечта. Максатыңарды откла. У вас тоже, возможно, такая мечта будет. Медетбектин мечтасы, у меня в кошельке, что было 300 тысяч сомов без свободных. Мен кирген жерге алып, кирген жерге барып, каалаган нерсемди алышым керек. Понимаете? Это тоже мечта. Движущая сила это. Бизди ошол двигает. Былтыр мы үйдө ремонттор бар эле, кичине кылбайбыз деп койдук. Не будем отдыхать, будем деп койдук эле. Былтыр плохо заработали. В этом месяце, в этом году мы написали целый, мен 150 мечта жаздым, окшойт. 150 жаздым, чтобы ошонун январь айында эле экөөсү аткарылды, алтындарым. Я написала, аткарылды. Вот сейчас вам покажу. Надо писать. Быйылкы жылда я написала, биринчи тетрадка эле жазыпмын. Вот, получу подарок стиральной машины деп жазган. Стиральная машина эскирип калган эле, вот красным обвела, да, вот видите? И написала, получу подарок пылесос деп. Айна знает эту историю, да? Вот ошондой деп жазып койдум эле. И мы получили. Балам подарок алып келип, стиральная машина алып келип, коюп койду, орнотуп койду, пылесос алды. То есть он даже не знал, что я писала. И вот ушундайдан я вот 108 эме жазыпмын. Желание. Жазгыла, сөзсүз исполнится. Поэтому движущая силага көбүрөөк көңүл бурушубуз керек да. Мы должны вот мээбизди, мы должны мыслями работать, мыслями двигать этишибиз керек да. У меня получится, все получится. Вдохновление алышыбыз керек, өзүбүздү мотивировать этишибиз керек. Мотивация бербейт эч ким. Спонсор сага келип үйүңө келип тургузуп, давай мотивация алгын дебейт. Мы сами должны мотивировать самого себя. Өзүңөрдүн мотивацияңар эрте силердин балдарыңар, нерелериңер болушу мүмкүн, жашап аткан үйүңөр болушу мүмкүн, машинаңар жок болушу мүмкүн, машина болуш керек мотивация, да. То есть очень много мотивация тапсак, это движущая сила адамды алдыга жылдыра берет. И алдыга жылыш үчүн биздин колубузда сонун бизнес турат. Это Forever Living Products продукциясы менен, маркетинг планы менен, системасы менен полностью ушул бизнеске наталкивать этип максатыңарга жетсеңер болот, алтындарым. Так что будьте счастливыми, будьте здоровыми, будьте красивыми, будьте позитивны. Все, что вы хотите, ушул бизнесте таба аласыңар, кыла аласыңар, если вы будете привержены к своей мечте. Ушул бизнесте руками, ногами кармагыладан и только вперед. Я вам желаю успеха. Бул ушул бизнесте биз Медетбек экөөбүз 7 жылдын ичинде 2-3 машина алдык, квартира премиум класс оштон алдык. Азыр кызым ремонт кылып кече барып келдик, сонун кылып бүтүрүп кирип алышты. Азыр кичине эле жери калыптыр. Вчера мы были у них, да.
прям радуются, прям они радостные такие, улыбаются. И еще мы купили на 10-м этаже на панорама көрінеді да, со всех сторон, ал жақтан, бұл жақтан, со всех сторон көрінеді. Так красиво, рядом садики, рядом школа, рядом все торговые центрлер бар, там рядом кинотеатр новый, да. То есть они так радуются, и это счастье, наше счастье. Балдарың бактылуу болсо, өзүң бактылуу дегендей, благодаря этому бизнесу биз ошол нерселерди алып атабыз. Вот поэтому өзүбүздүн мына үйлөрдү бүтүрдүк, благодаря этому бизнесу. Почти трехэтажный квартира, үй курганбыз. Без ремонта болгон, благодаря этому бизнесу мы ремонт кылдык, кыздарыбызды турмушка чыгарып атабыз. Еще кроме этого мы с Медетбеком путешествуем, саякаттарга чыгабыз, Зарилар менен, Совет менен каяка барабыз десе, Аллахыма чексиз шүгүр, ушундай наставниктер болгон жакшы. В жизни сурайт го, жашооңду өзгөртөм дегенде биринчи суроо берет, сен наставник таптыңбы деп сурайт да. А у нас есть наставник, да. Анан жашооңду өзгөртөм дегенде кайсы китептерди окуп атасың деп сурайт. Кайсы китепти окуп атасың? Китеп окуш керек бул жерде. Я вам рекомендую китепти, вот клуб 5 часов утра деген өтө интересный китеп. Ушуну алып окугула. Прям вот я мен влюбилась, да, алып кичине окуп койдум эле, азыр до конца чыгайын деп калдым. 20 деген бар да, ушуну окусаңар түшүнөсүңөр, что такое 20. Понимаете, поэтому жашооңду өзгөртөбүз деген болсоңор, надо этот бизнес делать и менять свою жизнь. Я люблю этот Forever, я люблю свои спонсоры, я люблю свою команду, я люблю всех вас, что если вы поменяетесь и мышлениеңарды өзгөртүп, ушул бизнесте калган болсоңор, движущая силаңарды өз ойго төртүрүп, мечтаңарды ойго төртүрүп, целди направленно жазып туруп, действие кылабасаңар, результат сөзсүз түрдө болот. Мы тоже не уверены пришли в этот бизнес. Мен дагы сүйлөй албайм деп келгенмин, но акча чөнтөңө түшкөндө ушундай сүйлөйсүң. Акча чөнтөккө түшүп турса, сүйлөй бересиң. Вот поэтому благодарю вас всех, рада вас видеть. Москва, кандайсыңар жаным? Все. Если сурооңор болсо бергиле, болбосо я с вами прощаюсь, алтындарым. Алтын айже, саламатсызбы? Куттуктайм жаңы партнерлоруңуз менен, менеджерлериңиз менен. Вы молодцы. Горжусь с вами. Большой пример. Рахмат, Гүлнара. Бриллиант болуңуз, эжекем. Рахмат обучениеңизге, энергияңызга. Рахмат. Молодец, Алтынай, молодец. Куттуктаймын сени бардык ийгиликтериң менен. Бриллиант бол. Аминь, аминь, аминь. Принимаю. Женские здоровья, алып мама, Бог, семья, кошек, чтобы полный. Все, тогда я с вами прощаюсь. Пока-пока. До встречи в Бишкеке. Бахалса, скоро будем в Бишкеке.